импичмент жарыялаш үчүн ага себеп керек. Себеп керек үчүн ага биринчиден ошол кишиге көптөгөн милдеттерди жана жоопкерчиликтерди мойнуна илиш керек. Анан кийин ошол жоопкерчиликтерди, ошол милдеттерди аткара албай калса, бул себеп болот импичмент жарыяланганга. Мисалы, азыркы иштеп жаткан конституцияда импичмент дагы толугу менен жазылган. Бирок укугу мында милдеттери жок, жоопкерчилиги жок президентке кантип импичмент жарыялайсыз? Эмне себеп болуш керек да, ал бир кылмыш жасаш керек да, ошондо гана бир. Бирок, мисалы, кандай бир экономикалык көгөлүү маселелери болсо, жана пандемиядай кризиске түшүп калсак, анда бул, анда да сиз азыркы конституция менен президентке эч нерсе мындай доомат деле келтире албайсыз. Анткени бардык экономикалык, социалдык маселелердин баары бул азыркы конституция боюнча өкмөт чечет, премьер-министр. Жоопкерчилик ошондо. Ошон үчүн биз импичмент жөнүндө айтып атканда эң маанилүү нерсе ошол импичментке алып барып, ошол импичмент процедурасын башташ үчүн ал кишиге көптөгөн жоопкерчиликтерди илиш керек. Ошол анан аткарылбай калса, анан себеп болот да. Ошону жаңы долбоор конституцияга көргөзүүгө аракет жасалды.